Машалла, Аватар. Мына ушул бээ, туугандар, ушул эки бээ, Европа бээлер ушул Аватардан токтоду буюрса. УЗИ кылып, токтогон, токтобогон УЗИ менен текшерип алат экенсиңер, туугандар. Ал жактарын УЗИ менен көрөсүңөр. Алтыны тууган бээлер экен. Чу. Ай. Красавица бээлер экен. Булардын дагы, туугандар, кандай кулун берген, тайлары дагы азыр өздөрүндө экен. Аларды да көрөсүңөр. Аларды да видеонун акыр жагына кошуп коем. Анан бунун кыздары дагы бар, туугандар, эки кызы. Байтал кыздар бар. Алар да сатылат. Маалыматтарын айтабыз, туугандар. Машалла. Ай, Аватар деген ат ушул, туугандар. Быйыл көп ийгиликтер жаратты. Интернетте дагы хит болуп жүрдү окшойт мунун видеолору, э? Бирок тегерет койгон. Көпчүлүгүнө кызык да. Мына ушул аттан токтогон, туугандар. Вообще супер ат, туугандар. Азыр канча күн болуп калды, арыктап калыптыр, а, койгонго. Болот коер, оңойт окшойт. Мына, кыскасы, туугандар, ушул эки бээ болду. Азизке баалар 13,5дан дедиз, экөө тең бирдей баа. 13,5 миңден экен, туугандар, ушул Европа бээлер. Алтыны тууган бээлер экен. 13,5 миңден ушул Аватардан токтотуп коюптур. Кимге кызык болсо, номерлерине байланышка чыга бересиңер. Мен астына жазып калтырам, туугандар. Кийинки балдарын дагы видеонун акырына кошуп коебуз. Аларды дагы көрөсүңөр. Мынакей, машалла. Туугандар, бээлердин бири өтө суперлер чыгып атат буюрса. Күчтүү бээлер чыгып атат, туугандар, сатууга. Машалла. Карагылачы. Азыр маалыматтарын алып беребиз, туугандар. Бээлердин да жаштарынан бери. Мына, Европа. Европа булар эртелек, э? Жыйыны бар. Супер бээлер экен. Эртелек. Мынакей. Бул байтал бээлерди буюрса сатууга коюпсуңар. Эми ушулар боюнча бир түшүндүрүп, канча жашта, кандай бээлер, ошолорду сен түшүндүрүп айтып бересиң, э? Могу биринчи көктөн баштайлы, биякта турган көктөн, э? Алтын тууган бе. Алтыны тууган, э? Ушу көкпен биринчи бизге келгенге чейин үчтү тууган. Бизге келип үчтү тууду. Мына бул пышты. Могу ушунун баласыбы, могу байланып турган? Ооба. Ой, жаныбар. Көкбээнин азыр 3 жашка толгон, туугандар, ушу баласы экен. Мына ушу биринчи де бээнин. Ай, жаныбар. Бээлерди бал бир айланып ала берсин, бир көрсөтүп кое берели айланып. Могу аркасында кызы дедиң, э, бу ошо биринчиде көктүн. Ооба. Бул могу быштыдан кийинки кызы. Ооба. Бунун атасы канча деди? Өтө чоң аттын кызы деди, а, буну. 85 атасы. Атасы 1,85, э? Мына ушу биринчиде көктүн, туугандар. Мына ушул экинчи кызы, буларда турган могу баласы экен. Ошондо бул 3 жаш болсо, бул силерге келгенде тууган экен, э, буну? Биринчи кулун экен силерге келген. Эми, туугандар, өтө сонун бээлер экен чынында. Мына өзүңөр деле видеодон көрүп турасыңар, келип да көрсөңөр, мындай баалап билсеңер керек. Могу көкбай кандай, эртелек? Бул көкбээ деле ушундай. Булар баары эле Европа, бул экөө тең Европа. Экөө тең Европа. Экөө тең бир адамдан алганбыз. Бунун жашы кандай? Бунун деле ошондойбу жашы? Бунун деле жашы бизге ошо үчтү тууган деп берген да. Экөөнү бирдей алганбыз. Бул деле ошондо алтыны тууптур, э? Ооба. Булар азыр боозбу, кысырбы? Кысыр. Кысыр, э? Бала бирдеге чыгарып. А күзүндө талаага чыгарып, булар эми ручной турган да, үйдө турган бээлер, э? Ооба. Талаага айдап берип, Бала салып калдык да. бала салып коюптур, туугандар. Күзүндө булар бу талаада ойногондо булар катыч. Талаага айдаган экен ошол жактан. Азыр айгыр койбодуңар, э, буларга? Койдук. Уже айгырга коюлду. Кайсы атка коюлду? Аватар койдук. Аватарга, э? Азыр, туугандар, видеонун акырында аватарды да көрсөтүп коебуз. Токтодубу буюрса? Ооба, токтоп калды. УЗИ Мынакей. кылып далилдеп беребиз да. Бооз кысырдын УЗИ менен текшерип алат, э? Аватардан токтоптур, туугандар, бул. Бул экөөнү айгыр коюлу элек пока, э? Жок, булар кунанбайт. Бул могу ушунун кызы, э, могу экинчидегинин. Экинчидеги. Бунун да атасы өтө жакшы деди, э? Чоң аттын. Мына, туугандар. Экөө бир аттын кыздары да. А энелери мына ушул экөө, туугандар. Карагыла, супер бээлер экен, машалла. Акырында бир аватарды да кошуп коелу, э, кайсы аттан токтогонун да билсин. Аватар канча, 1,80? 1,85. 1,85, э, аватар. Өтө чоң атка коюлган, туугандар.